Мен Бекташева Гүлнар, Талас областынын Бакай Ата районунан, Калин айылынан болом. Мен ушул келечекке балам аркылуу, балам ушул компанияны таап, корпоративди, ошол аркылуу ушул жака келдим. Өзүбүздүн ишеничибиз менен, ушул компания ушундай болот деп, өзүбүз жакшы ниет менен келдик. 2 миллионго эме кылганбыз. Первоначальный взносу 500 төктүк, 80 000 услугасы деп төктүк да. Биз ал үйдү Кызыл Аскерден, Миясорошо көчөсүнөн алдык. Эки бөлмөлүү экен, жакшы, өзүбүзгө жакты. Өзүбүз тандап, карап, баарын эме кылып алдык. Жакшы үй, мен өзүмө оформление болду. Мен эми балдарым чогултту, балдарым Россияда иштейт, ошолор, ошо балам үчүн алып берип атам мен бул үйдү. Балам ошо жакта жүрүшүп, биз ошо үй алсак деген тилек кылышкан. Анан ошо балдарым чогултуп берди ошол тыйындарды. Мен ушул Келечек компаниясына ыраазымын. Баарыңарга ден соолук каалайм, ийгилик ишиңерге. Жакшы экен ушул компанияга келип, ишеничтүү баарыңар, коркпой ушул компанияда келип, ушул жерден үй алсаңар болот.